Уулум жатат, Дастан. Мен баягы 2019-жылы камакта жатканда көз өтүп кетти. Мына бул жерге дагы эч кандай эстелик койбодук, таштан, бетондон, темирден кылбадык. Жөн гана мен жыгачтан сайып, атын жазып койдум элем, жылдарын жазып. Анан баягы күнгө күйүп, аябай эме болуп кеткен экен. Ошону жаңылап алып келип сайып коелу деп элем. Туугандарым чалып калды, мен уже чыккан атам бияка чыгып, топурак салып узатканга акыркы сапарга деп айтып калышты. Үч мал, бодо мал даярдап койдук, жетеби деп. Мен телефондон дароо айттым: тоок сойбойсуңар деп, үч малың эметип агытып ийгиле бар, сойбойсуңар. Ой, кой, Бишкектен бери келгендер ачка болот, анан сөз кылып кетет дейт. Сөз кылса, мени сөз кылсын деп. Мен тиги той берип аткан жокмун, мен аза күтүп атам. Мени сөз кылат, переживать этпегиле, вообще даже кан чыгарбагыла, борсок жасабагыла дедим. Ошентип эле келдик. Мына 5000ден ашык киши келди, эч кимиси бир сөз кылбай эле, туура түшүнүп, кайра эң сонун экен, ай, жакшы экен ушундай деп. Тиги үй ээси аза күтүп атса, анан биз тамак ичип отурганыбыз чындап эле мындай ыңгайсыз болот.